Койгонду ичкен болсо, машинага салмак турсун, көчөдөн да чаап кетсең боло берет. Намаз окуп жүргөн кишиге ичип алган киши барып кучакташыш бейнамаз кылат кийинди. Абдан туура кылган мен атам. Туугандар, мындай кылалы. Мына Кемпир-Абад, бул кыргыз байлыгы. Бул тогуз булактын эмес, өзгөндүн эмес. Бул бүтүндөй кыргыздын булагы. Үзөңгү кууш кеткенде какшаал тоо экен, ит байласа тургус жер экен. Эмне кыласыңар мынтип элди дүргөтүп? Деп мына Исмаил Исакович, Бекназаров, Абсамат Масалиевич, Ишенбай Кадырбеков, мен дагы бар белем, Бектур, сен, Бектур Асанов. Мына ушул жигиттер барганда бизди тепкилешкен. Колдорубузду кайрып, машинага отургузган. Барып өзүңөрдүн жериңерди коргой бергиле, биздин жер менен ишиңер болбосун деген. Кеп анда эмес эле, кеп ошол тоодо эмес эле, кеп Сары Жаздын суусунда эле. Мына ошол сууну Кытай алды, эбегейсиз чоң байлыкка ээ болду. Мына ол жерди дейт, алган болсо эч нерсе болбойт экен, эч нерсе тоспойт экен дейт. Айланайын, кечээ видеосу чыкты го. Жаннат мекан жойларыбызга ойландырабыз деп. Көрдүңүздөрбү ошону? Мен кечээ ушуну сессияда да айттым. Десем, Ташиев айтат, аны кыргыз оппозиционерлер жасап чыгарып атат дейт. Бул не деген уят? Бул не деген шермендечилик бул? Ошондуктан, урматтуу туугандар, ойгонгула. Ойгонгула, мен көп жолу айтам, ойгон, садагам, ойгон, ойгон, айланайын. Мына тепсең темирди үзүп аласың могу жерде. Мен анча мынча келип калсам, отуруң, отуруң, бир айлантырып берейин деп атка отургузганыңарда силердин кармаган колуңардан бир жума ооруп жүрөт менин билегим. Эмне деген балбансыңар силер? Торпок тартасыңар ушул жерде, улакты таштап коюп. Бирок жер дегенде, эл дегенде карасаң, ийинге кирип кетесиңер. Эмне деген азаматпыз биз? Эмне деген азаматпыз? Мен сиздерден суранам, урматтуу туугандар, намысыбыз дайым бийик болуп келген. Биз көпкө чейин ушундай тоготпос элбиз. Курсакты тырмап жата беребиз. Бирок бир чекке келгенде аккан сел эч нерсе болбой калат биздин жигиттердин алдында. Мына ошол чекке жеткирбегиле деп атам. Мен бийликке айтып атам, жеткирбегиле ошол чекке. Барсаң эмнени айтсаң макул дей берет экен, бата берип шалпылдатып бетиңден өбө берет экен деген ал дежурлар Усубалиевдин мезгилинде да болгон, азыр дагы бар. Алар өзгөрбөйт. Бирок алар өсүп келатканда артынан өздөрү менен кошо дагы бирөөлөрдү өстүрүп коюп кете берет экен ордуна. Ошол азамат туура, фамилиясынан бери билесиз. Ошол сыяктуу болбойлу, туугандар. Мен мына Баткенден бери келген туугандарга ыраазычылык билдирем. Булар дагы азаптын азабын көрүп атат. Нарындан келген туугандарга, Көгүлтүр Ысык Көлдөн келген туугандарга, Таластан келген, Кыргызстандын жети дубанынан келген азаматтарга таазим этип баш ийем. Көрүп кетиңиздер, байкап сүйлөшүп кетиңиздер. Бирок ушул жерде туруп, азыр ушул Куршаптын базарында 2 килограмм жүгөрүмдү сатып алайын деп турган азаматтарга дагы рахмат. Туурабы? Мына үйүмдөн 5 тоогумду сатып алайын деп турган азаматтарга да рахмат. Мына ушул жер, мына азаматтар, мына Москвадан келишиптир. Жылдыз деген азыр мына Жылдыз деген туруп койсоңуз, мына Жылдыз деген азамат мына ушу Москвадан келди. Темир тоонун кызы болот. Ат башыдан. Сокулуктун келини болот. Туурабы? Ат башыдан. Карабалтанын. Карабалтадан. Мына ушулар Москвадан келип отурат. Билет канча экен? 20 миң. Мына жерде жөө басып келгенге болбой атат. Булар келди, кетти, жатты, 100 миң сом кетет. Бекер келип кеткенге мына жерге келишке кыйын болуп аткандар бар. Бирок бүгүн могул жерде жана сүйлөп аткан бирөө айтты, 3 миңдей калк турат деп. Биздин акыныбыз да айтты, саныңыздарга эмес, сапатыңыздарга таазим этем деп. Мына жерде отурган азаматтардын бүтүндөй баары ал сөздү укканга эмес, ошол сөзгө каршы чыккан азаматтар турасыздар ушул жерде. Сиздер бар үчүн эл бар, сиздер бар үчүн жер бар. Биз Жогорку Кеңеште дагы соңку демибиз калганга чейин ушуну күрөшөбүз. Биз ушул жерди алып калганга баардык күчүбүздү салабыз. Ушул жерден эки баатыр чыккан азамат жер, баатырлардын урпактары баатырларча жер коргогонго биз даярбыз. Молодец. Рахмат, азамат. Эми мен өзүм мындай бир агалык бир укугумдан пайдаланып, Жеңиш мырзага сөз берсем, кандай дейсиздер? Чогуу сурасыңарбы же бир бирден? Рахмат, чоң рахмат, ассалам.